Sağlık sen çok önemlisin. Dördüncü yakında çıkardım. Ашып барсам мен аябай кептерге кызыгам мен кичүүмө бир
керек, онлайн книжный магазин ачып, анан уже аны бир ачып, где-то 4 ай, 5 ай иштетип, анан жолдошум айтты, чап, башым ортпа, видео тұрмын. Деди анан, мен тыла берейин десем, нет, башым ортпа, же магазинимди ыласың деди. Же менин же китептерим ортоп таштайм деди. Мен бүгүн бир сүйлөйт, анан мындай кесе сүйлөйт да, ага кайра барып, мынтип эртеңдерге ошол жакшы. Анан өрттөп салам китептерим деди, анан хорошо, айла жок уже жаптык, потому что мен 5 ай иштегендем, биздики биринчи айын хорошо жолдошум эмесин төлөп берди, арендасын кийинкисине эметкенде мага только арендага эле чыгат да, арендага чыгат, анан обедке деле чыкпай калат. А китепке көп коша албайсың, потому что биздин население именно вот Кыргызстандын населениясын ала турган болсоң китепке кызыгуусу СНГ боюнча эң төмөн да, эң төмөн китепке кызыгуусучу. Азыр эле болбосо, мисалы үчүн азыр эле кызыгып кичине окуп калышпаса и то. Смотря какие книги, да, и то ба эме кылып алган алышат, селфи кылган алышат, анда кылып алган алышат. А так окуганы алган китеп аз да. В основном мен отурганда ошондой эле азыркы эле фаберликтегидей эле, мисалы үчүн ар бириңе личный объем жакында бир 4-5 клиентиңер болот да, туурабы? Ошого эле бара бересиң го. Китепте деле ошондой эле да, ошол эле адамдар келе берет эле да. Ошол эле адамдар келе берет эле, ошолор менен эле иштешет элем. Болбоду, башыңды оорутпа, сен каякта бир 100 сом, 200 сом үчүн кечке көчөдө жүрөсүң, балдарды таскать этип отур. Хорошо деп аны жаптым. Анан ошол моментте мен фабрикте где-то 12% чыгып калганмын. Кызыгуум жок деп айта албайм, кызыгуум бар болчу. Сабактар өтчүмүн, башка кылчумун, бирок что мен иштеп кетем, келечегимде таксикор көргөн эмесмин да. Ошол мезгилде мен уже где-то 1.5 жыл болгон жазылганмы эмес 100% потребитель. Мындайча айтканда Айпер айтып атат, мен эми 100 баллымды бас менен жабам. Нет, мен 100 баллымды 100% как потребитель катары эле жабам да. Эмне аламын? Үйгө керектүүнүн бардыгы кайтырылып. Эмен кичинемден билбейм бизде ушундай. Сөзсүз үйгө мындай эме менен туруш керек да, запас менен туруш керек. Бир идиш чугуч албайсың, э? Мен постоянно экөөнү же үчөөнү алып коем. Потому что именно в нужный момент түгөнүп калат. Силер да клиентиңер ошондо сен айтсаңар болот, мисалы үчүн продажа менен иш кылсаңарчы нужный момент түгөнүп калат, э? Анан биз аны заказ кылып 3 күн 4 күн десең адамдар зерип кетет аны түгөндөчү. Ошондуктан мен дайыма алам, лучше айтам, лучше 2-ден алып а депчи. Потому что тиги түгөнгүчө тигини колдоносуң, уже заказ берип койсоң, уже 3-чүсү келип калат депчи. Вот мен ошентип өзүмө мисалы үчүн көп-көптөн алып коем. Мен ошол учурда кийимдерди алам, ассортиментти айтпай эле коеюн, э? Мындайча айтканда ассортиментти каталогду ача турган болсоңуздар 8000ден ашуун товар бар да. И плюс уже в этом году бизге дагы да тамак аштын ассортименти көбөйтүп атат. Кетчуп, например, без сахара, ошондой эле учурда кофелер чыгарылып атат. И кийинки номер азыр 2-нчи каталогду ачсаңар уже бизде спортсмендер үчүн сывороточный коктейлдер чыгып атат. Бул кадимкидей биздин супермаркет да, кадимкидей биздин магазин. Менин 100 баллым, 100 баллым кадимкидей эле ушуну менен жабылат. И плюс 100 баллды мен өткөндө мааны бербеппин. Мага что-то 2 жолу 2 ден вип чыгып атат да. Випте кандай болот? 100 балл жатканыңыздарда бир продукцияга 70% скидка берет. А мага карасам что-то 2 жолдан чыгып атат, 2 ден чыгып атат да. Анан кийин дагы бир сыйры бугана карасам, мен 1 жыл випте жатканым үчүн уже компанияга мага бир продукцияны эмес 2 продукцияны выбор 70% берет. Дагы 1 жыл жатсам уже 3 продукцияны берет. И потом уже кийимдерге 70% скидка берет да. Мисалы үчүн айтылып кеде айтып калат эле. Миңге жетпеген 900 бирдемеге бирдеме алдым, куртка көрсөткөм, ушунча эле сомго алдым деп, мен аны кайтып алдым десем 70% скидка менен деген да. Мен ошондо полностью випке аябагандай кызыккам. И плюс виптин дагы эмнеси жакшы, бул уже статус жапкандарга, мисалы үчүн мына өйдөдө тизилген жюрилер деп коеюн, э? Ушуларга тиешелүү, потому что когда сен статус жабып, мисалы үчүн директор статусу, старший, серебро жапкандан кийин ошол статустан түшпөй иштей берсең, 100 балл иш жапсаң, компания сага бонус стабильности деген. Жерде квалификационный бонустар да айтып эле жазып берет. Директорго 9%, старшыга там 30 чыгат деди, сереброго 120 чыгат деди, андан сыртка бонус мотивисти. И плюс бизде еще бонус стабильности. Мага дайыма ар жарым жылда жылына 2 жолу бонус стабильностиду чыгып турат. 9000-12000 сомго чейин да. Бул мындайча айтканда жылына 24000 сом еще компания тарабынан берилет. Видите, акча чынында аябагандай көп. Мен фабрикте жакшы көрүп калам, мен мына жерден бир эмесин. Мен фабрикте сүйүм да десем, уже мынтип эми продукциясы жакшы эми акча алат анан, манипулятор фабрикте сүйөт деп.
Роман окшоштуруп коюшат актер, актрисалар дейкем да. Бирок оказывается, реально барган сайын чынында бардык нерсесин жакшы көрө баштайт экенсиң да. Бул деген баягы жолдошум менен жашай берсең баягы эме болуп калат го. Жолдошум деле мындай кылыктары деле уже бардык кылыктар жакшы көрүнө баштайт го ушундай да. Бирдик менен аны чогуу иштей берсең сиздердин курамыңыздар супермаркетиңиздер десем болот, ушул каталог болот. Ушул нерсени жакшылап изучать эте алышыңыздар керек. Каталог менен иштөө видеолор менде толуп турат, бирок ошол эле учурда ар бир продукцияга дагы басым жасап туруп, ошол нерсени сиздер качан жакшылап үйрөнгөнүңүздөрдө мындайча айтканда соодаңыздан боло берет. Компания бизге за красивый глаз, же болбосо ушинтип чыгып сүрөт бергениңиз үчүн, же болбосо жаштанкай кийинип сүрөткө түшкөнүңүз үчүн акча төлөйт. Компания бизге товар алууга акча төлөйт. Сен үйүндө отурасыңбы, тоодо жашайсыңбы, шаарда жашайсыңбы, не имеет значения, компанияга баары бир. Главное, сен адамдар менен иштешип, ушул продукцияларды жакшылап билип, товарооборотту көтөрүп кой. Компания сен хоть Чукоткада, хоть Аляскада жаша, акчаңды көтөрүп берип берет да. Бул өзүңөрдөн гана зависит этет. Ошондуктан сиздер именно продукцияга басым жасаңыздар болот. Продукцияны үйрөнүп билүүнүн эки эле жолу бар. Биринчиси это потребительство. Өзүңүздө 100% потребитель болушуңуздар керек. Качан гана сиздер 100% потребитель болушуңуздар керек. Мен мисалы үчүн Бишкекте баарыңар билгендей Телесити деген магазин бар э. Самый популярный. Ошол жерде мен эмне алам? Туалетная бумага алам. И баркоодду сомго бул азыр 35 сом болуп калды окшойт. 3 тракка берет. Туурабы? Ошондой деле 10 пачка алып коем. Оставим тракка алмаштырып турам. Тракканы алмаштырып алсам деле сасып кетет, былжырап кетет, бактериялар көбөйүп кетет, э жуман кетиш менен пайда жок болуп калат. И вот ошону алам. Азыркы учурда тракка деле албай калдым десем болот. Только туалетная бумага алып калдым. Потому что фабрик ушунчалык сонун экен, мен өткөндө аябагандай токсикой болуп калдым, билбейм. Жолдошум айтмакчы, карганда аябай эркеледим. Аябай токсикоз болуп кыйналдым, чындап идишим үйүлүп кетип атты да. Идиш чуганга мындайча айтканда возможность болбой атты. Эптеп ушул апарып коем, анан акыры зарплатам түштү, чуркап барып туруп, как раз бизде черная пятница болуп аткан, барып сыйлоо калдым да. Кандай сонун, туурабы? Ойлонбойсуң, акчаң түштү и барып аласың. И биз мына буюрса Дубайга барабыз, Дубайдан келгенче уже биздин дагы зарплаталар түшүп калат да. Бир зарплатам иштетип келгенче уже экинчи зарплата түшүп калат. Конечно, бул нерсеге бат жетсе болот, бул нерсеге акырын жетсе болот. Ар кимдин ийгиликке жетүү жолу ар кандай болот. Бирок ким жетет ийгиликке? Главное, ошол сиздер супермаркет менен жакшылап иштешкендер жетет, именно продукцияны жакшылап үйрөнүп алганда. И ошол эле учурда 100% потребитель болуңуздар жетет да. Сиздер качан гана өзүңүздөр магазинде 100% магазинди фабрикке алмаштырганыңыздарда ошондо сиздердин соодаңыздар чүрөт. Потому что адамдар мен тарткан видеого ишениши мүмкүн да, мени таныса. Но сиздердин командаңыздардагы адамдар именно сиздердин тарткан видеоңуздарга көбүрөөк ишенет. Ошондуктан жаңы продукция алсаңыздар, колдонсоңуздар бир мүнөттүк там 50 секунд, 40 секунд кыскача видеолорду тартып командаңыздар менен дайыма бөлүштүрүңүздөр. Именно продукция боюнча өзүңүздөрдүн айтууңуздар боюнча бизде эмне кылышат, сразу баягы пересылать этип атат го. Азыр ватсап тоже умный э, каяктан келген смс экени билинип калат, пересыланное сообщение болуп калат го. Лучше өзүңүздөр тартып туруп, өзүңүздөр жөнөткөн бул дагы да ишенимдүүрөөк болот да. Качан гана компанияга ишенгенде ошондо гана эмне болот, сиздерде өсүү болот. Даже Куранда айтып атат го, сен мага ишен, анан мен сага берем дейт э. Вот биз компания менен иштеше берсек ошондой деңгээлде көтөрөбүз. И вот биз потребитель болдук, анан кийинки жолу эмне? Кийинки жолу бизде мындай экен да, ушул бизге акча келип берет экен. И мынанын ичине кошуп кириш керек, анчам жоксуңдар десем болот. Потому что бизде дап даяр продукт нерсе, дап даяр сабактар, дап даяр информация одна и то же. Бардык жерде информация бит бирдей. Бирөө например фабриликти башка жака алып, башкача алып чыгара койбойт, же башка жерде башкача кылбайт. Бит бирдей эле информация. Ошол нерсени сиздер например кааласаңар платныйга качыпкыла, кааласаңар бесплатныйга качыпкыла, потому что бесплатный сабактар ар бир группада болот, туурабы? Ошол нерсени угуп окуп туруп эле командаңыздарга жеткире бересиздер. И плюс продукция, психология 80%, 20% бул жерде силердин действияңар. Действияңарга эмне кирет? Ошол эле силер үйрөнгөн нерселерди айтып берүү, ошол эле учурда например видеолорду тартуу э, жолугушууларга келүү. Мен билем көп компаниялар бар, мен мисалы үчүн фабрикте иштейм деп чечим чыгарганда мен көптөгөн маркетинг пландары менен танышып чыкканмын. Биринчиден MV компаниясы менен танышып чыкканмын. Ошол учурда бизде SNS деген компания
компания кирген болчу жана ошол менен салыштырып чыкканда, 4 компанияны салыштырып чыкканда, эң оңою, эң арзаны бирдик плюс маркетинг планына. Конечно, ошол учурда маркетинг планы, например, Айзер айтты. Аны баарыңыздар түшүнгөн жоксуздар, туурабы? Потому что маркетинг план был мындай нерсе, качан гана ошол нерсе башына түшкөндө аны түшүнөсүздөр да. Качан гана ошол нерсе менен сталкиваться эткенде аны түшүнөсүздөр. И вот мен маркетинг пландарды изучать эткем, демек главное акчасына басым жасаган, проценттерине басым жасаган. И вот ошондо изучать эттик мен, Фаберликти тандап кадимкиде 100% киришкенден кийин 80% психология, 20% ушул эле инструменттери. Вот мындайча айтканда 2.5 айда чыгып ага чейин 1.5 жыл патриотизм болчу. Акцияларын алып, угуп, сабактар болчу. Анда эми эми онлайн системасы өнүгүп келе жаткан, мен иштейин дегенде эми эми гана интервьюлар алынып аткан. И вот ошондон бери дагы шүгүр иштеп атабыз, зарплаталарды алып атабыз, доходторубуз көп атат э. Сиздер деле ошол нерсени жасасаңыздар болот да. Мен дайым айтам, уккан сабактан, келген жолугушуудан качан пайда болот? Жөн эле келип, жеп ичип кетип, адам баласында ба, жейт ичет анан эшикке чыккандан кийин унутуп калат го. Ошондой эле бул жерде силер деле азыр жеп ичип туруп үйүңөргө барып, оокат менен аралашып унутуп каласыңар. Это 100% доказано. Бирок ушул жерден жок дегенде бир 2-3 адам ушул нерсенин баары таасир этсе, биз кийинки келгенде уже залп болууну болот да. Мен сиздерге жөнөтүп коемуз лайкага дагы, Мадинага дагы, ар ким өзүнүн командасына жөнөтсө болот. Сонун сабак барып, экспоненциалдык өсүү, геометрическая прогрессия деген болот. Бул мындай эле көрсөтөйүн. Мындай нушан алсаңыздар болот э. Кадимкидей эле кольчуга, кольчуктун ортосунан бөлүп алат. Кольчуктун кесип бүлгү алсаңыздар болот, геометрик деп аталат. Ал күчү бул гүл гүлүнө өзүнөн өзү бирөөнө көрөөткен мындайча айтканда төрөйт экен, суйт экен десек болот. Вот күндө бирден эки гүл, эртеси дагы бир гүл, бул эртеси дагы бир гүл ушинтип отуратып ушул бөлчүк 4-тө уже 8 дип келет. 8 эмес, 16 дип турабы? Эми ушул бакытына бөлчүк бизде 39 күндө толуп келет. Бөлчүк бир жарым 39 күндө, полный бөлчүк уже 1 күндө 40 күндө толуп калат. Эми мунун жарымын алайык. Бул канча күндө толуп? Бул жарым узак. 16. Дагы эле силер арифметический прогресс. 38. Вот это геометрическая прогрессия. 38 болду. И бунун жарымы канча күндө болот? Уже 37. А сиздердин оюңуздарча 20 күн бул жарымы деп алгансыз. 20 күндө канчасы болот? Мама. Бул жерде 1%. Мама. И сизде дагы бизде Фаберликке келген адамдар мен бак картинканы элестетип көрөм. Маши сүрөт каталбын негизи. Мына бриллианттарды элестеткиле. Мына жерде жар, мына жерде бир киши келип чыгып туруп, анан кийин бир эме калганда кетип калат го. Ушундай элестетсеңиз да болот да. 20 күндүк эффектичи. Адамдар жарымына келгенде айтат да, мен кыйраттым, сабагына деле качтым, платныйына деле, бесплатныйына деле, жолушуна сына деле бардым, китептерин деле окудум, башкасын деле кылдым, адам деле жаздым, бирок өспөдүм деп. А на самом деле ошондо сиздер байкасаңыздар болот, сиздер жөн эле жарымы 0.1% болгонун колдоңуздар да. Если хотите результата, сиздер жок дегенде 39 күндүк жасап коюшуңуздар керек. Бирок эми 39 күн дегенде это условная единица, а кимде кандай болушу мүмкүн? Бул бирөөдө 390 болушу мүмкүн, бирөөдө 3900 болушу мүмкүн. Мындайча айтканда ар кимдин ийгилиги ар кандай жол менен ар кандай ситуацияда омат ар кимге ар кандай келет деп коет э бизде. Вот ошондой оматты элестетсеңиздер болот. Геометрическая прогрессия ушундай деп аталат. Эми элестеткиле, эки бөлчүк ошондо канча күндө толот? Эки бөлчүк точно ушундай эле бөлчүк канча күндө толот? 41 күндө толот, көрүңүздөрбү? И үчүнчү бөлчүк уже 42 күндө толот. Видите, бир бөлчүктү толтура алгандан кийин экинчи бөлчүк, үчүнчү бөлчүк толуп кете берет. Бул уже директорлорду өстүрүү дегенди элестетсеңиздер болот да. Биринчи директорду өстүргөндө чынында кыйналасың, чынында командасы менен иштешесиң.
Экинчи директором уже батрак өсөт. Үчүнчү директором еще батрак өсөт. Төртүнчүсү еще больше батрак өсөт. Көрдүңүздөр бү? Бул нерсе өзүңүздөрдөн. Так что сиздер азыр мен кыраттым, жарымына келдим, мен иштеп атам деген болсоңуздар, жасаган кылуу аракетиңиздерге карап көрүңүздөр. Сиздер болгону 0.1%, даже 1% эмес 0.1% деп турасыздар, э? Сиңи кетинде баарыңызда 40 күндүк уже көрүңүздөр бул топтук айтканда. Батпай калыш керек би кийинип келгенде. Батпай калыш керек би кийинип келгенде. Баалап кетсиздер кийинип. Баарыңыздарга ийгилик, кийинки жолугушуудан да үмүт өзбүрса жазда келебиз, азыр уже сүйлөшүп атабыз. Найде сөз берди го директор болгондо келеби? Жүз. Жүз. Кореяда офис бар. Кореяда офис бар.